Ассалому алейкум, Аргымак Эйч каналынын катталуучулары! Биз бүгүн Honda Accord 7 унаасын обзор кылып көрсөтөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Биз видеобузду баштадык. Бул унаа 2002-жылдан 2007-жылга чейин жетинчи муундагы Honda Accord эң популярдуу болуп, үй бүлөлүк автоунаанын спорттук мүнөзүн жана практикалык касиетин ийгиликтүү айкалыштырды. VTEC өзгөрмө клапанын убакыт системасынын таң калыштуу дизайны, алдыңкы эки тилкелүү асма жана арткы шилтеме токтото туруу жетинчи муундагы Accord мүнөздүү белгилери. Моделдин жогорку сатылышы 2 литрлик KL7 кыймылдаткычы бар автомобилдин негизги конфигурациясы менен камсыздалган. Жогорку аткаруучу жана TPS версиялары KL9 кузовундагы кубаттуу кыймылдаткычтар 2,4 литр менен жабдылган. Бул унаанын салондору да өтө комфортный болгондуктан, айдашка ыңгайлуу. Бүт электро пакет. Биз биринчи жолу машинаны тартып киргизип жатабыз. Албетте, кемчиликтер болот. Кемчиликтер болсо, комментарийге калтырып кетиңиздер жана кийинки чыгарылышта кандай унааны киргизебиз, аны дагы комментарийге калтырып кетиңиздер. Видеобуз жакса, класс басып, ой пикирлериңиздерди комментарийге сөзсүз калтырыңыздар.